Алла Таалага жаккан амалдардын бири, иштердин бири бул эки тамчы. Эки тамчы дегенин бири бул Алладан коркуп, Алланын жалалынан, азаматынан, Алланын каарынан, азабынан коркуп, көздөн бир жаш тамчы чыкса, ушул Алла Таалага эң сүйкүмдүү нерсе экен. Экинчиси Алланын жолундагы бир тамчы кан. Бир риваятта келет: Алла Тааладан коркуп көздөн жаш чыккан, башка нерселерден эмес, Алланын улуулугунан коркуп көздөн жаш чыккан, канча сооп жазайлы деп периште айтса, Жараткан Алла Таала эми жазыш керек да, Жараткан Алла Таала жооп берет экен: «Бунун сообун мен өзүм берем, көзүнөн жаш чыкты деп эле жазып койгула». Анткени Алладан коркуп көздөн бир жаш чыкса, ошол бир тамчы жаш дозоктун отун өчүргөнгө жетиштүү дейт. Көрбөйсүзбү, бул дүйнөдөгү. Эми тиги дүйнөдө көздөн жаш эмес, кан чыкса дагы пайдасы жок. Бул дүйнөдө Алланын улуулугунан, Алланын азаматынан, Алланын азабынан коркуп ыйлаган, бул өтө улуу сооп экен. Бир хадисте Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: жети түрлүү адамга Алла Таала эртеге кыямат күнү өзүнүн аршынын көлөкөсүнөн жай берет. Ошо жетөөнүн бирөөсү ушундай бир киши болот экен: Ражулун дакараллаху халиян ва фадат айнаху. Өзү жалгыз жеке отурганда, башка кишилер дагы жок, Алладан коркуп көзүнөн жаш чыккан кишиге дагы Алла Таала аршынын көлөкөсүнөн жай берет экен, туугандар. Бир хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: Алландан коркуп ыйлаган көз жашка дозоктун оту арам болот деген да. Айнаху ла тамассухума аннар айнун бакат мин хашиятилла ва айнун батат тахрусу фи сабилилlah. Экинчиси Алланын жолунда уктабай сакчылык кылган көзгө Алла дозоктун отун арам кылат экен. Биринчиси Алладан коркуп ыйлаган көз жашка дагы Алла Таала дозоктун отун арам кылат экен. Экинчиси мына өзгөчө чек арадагы коруп турган биздеги аскердеги кызмат өтөп аткан мынакей уул жигиттерибизге өтө чоң бир фазилеттүү амал экен, туугандар. Эгерде ниет ушу Алла Тааланын ыраазычылыгы боло турган болсо, ошолорго да улуу сооп. Ал көзгө уктабайт, таң атчакты карап турат бизде. Эмне үчүн? Кыргызстанда жашап аткан адамдар тынч уктасын деп, тынч ибадат кылсын деп, тынч жашасын деп. Ал чек ара чоң нерсе. Ошондуктан кээ бир аалымдарыбыз айтат: ошо кайсы жерде коруп аткан болсо, ошол жерде канча жакшы иштер болсо, ошонун баардык соопторго чек арачылар шерик болот дейт. Анткени ушуга мүмкүнчүлүк берип, алар тосуп атканынын себебинен да. Аятта Алла Субханаху ва Таала мактаган Алланын аяттарын угуп, ыйлап саждага жыгылган адамдарды. Алла Субханаху ва Таала Курани Каримде бул адамдарды мактаган экен. Мына бир хадисте Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ла ялижун рожул бака мин хашиятилlah хатта яуда лабан фи дара. Мынакей, дозокко эч качан кирбейт дейт Алладан коркуп ыйлаган кишичи. Кандай эненин эмчегинен сүт чыгып, кайра кайтып барбагандай, кайтып эч качан сүт чыккандан кийин кайра эмчекке кайтып барбайт экен. Кудум ошондой эле Алладан хашият, Алладан коркуп ыйлаган киши дагы дозокко кирбейт, кайра барбайт деген сөз экен да. Мына экинчиси Алланын жолундагы тамчы кайсы? Алла Тааланын жолундагы тамчы Алланын жолундагы согушта, ошондой эле өзүнүн жанын сакташ үчүн, абийирин сакташ үчүн, мал мүлкүн сакташ үчүн, эгерде бул өлө турган болсо же жаракат тарта турган болсо, ошонун ар бир тамчысы, бир тамчысы дагы Аллага эң сүйкүмдүү экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: кимде ким өз мал мүлкүн сактайм деп өлө турган болсо, ал шейит болду деген. Демек, өзүнүн мал мүлкүн сакташ үчүн эгерде бирөө өлө турган болуп калса, өлтүрүлсө, ал шейиттин даражасы болот экен, туугандар. Эми эки атар, атар фисабилилля. Атар деп мынандай белги деп айтсак болот, так болуп калат. Бул Алланын жолундагы адал эмгек менен ким мээнет кыла турган болсо, колунда мозоль болуп кетет. Ушул дагы, мынакей, Алла Таалага эң сүйкүмдүү амал экен. Кээ бир адамдар сажда кылганда, кээ бир адамдар ысык жерде жүргөндө күйүп калат буту, колу же болбосо кээ бир адамдарды билесиздер, тизелери дайыма рукуга, саждага бара берип, тизелерине мозоль болуп кетет, кээ бирлеринде мындай аяктарында, буттарында болуп калат. Ушулар белги. Же болбосо Алланын жолуна чыгып баратканда же ошо бир жакшы иштерди кылып атканда, эгерде бир жаракат алып, ошодон из кала турган болсо, ошодон бир так кала турган болсо, ушул дагы, урматтуу туугандар, Алла Таалага эң сүйкүмдүү амалдардан болуп эсептелинет экен. فأثر في سبيل الله وأثر في فريضة من فرائض الله. Алла Тааланын фарыздарынын бирөөсүн аткарып атып, кандайдыр бир так болуп калса же болбосо кандай бир белги, кандайдыр бир мозоль болуп калса, ушул дагы Алла Субханаху ва Таалага мына эң жаккан амалдардан болот экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир хадисте айткан: "في سبيل الله حرمه الله على النار". Кимдин эки кадамы Алланын жолунда чаңдап кала турган болсо, Алла Таала дозоктун отуна арам кылат деп айткан. Бул деген маани эмне? Кээде жумага, кээде ажылыкта адам баласы узак сапарларда барганда кыйналып калат, жүдөп калат, чаңдап калат. Ушуга дагы сооптор бар экен, ушуга дагы сооптор бар экен. Алланын жолундагы чаңдын кадыры бар экен. Салмагы аз болсо дагы, эртең кыямат күнү таразада өтө оор сооп алып бере турган экен. Мына ал хадис Абая бин Руфаа деп айтып, ушу айткан экен. Абу Абас ушул мени мындай ушу жолуктук дейт. Мен жумага бараттым эле, ал айтты: «Мен пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдан укканмын: кимдин эки кадамы Алланын жолунда чаңдай турган болсо, Алла Таала дозоктун отуна арам кылат», — деген экен. Демек, көрбөйсүздөрбү, бул дүйнөдө сооп таба турган, даража таба турган, күнөөлөрдүн кечиримине себеп боло турган көптөгөн жакшы амалдар бар экен. Ушуларды көп кыла турган болсок, Жараткан Алланын сүйкүмдүү бенделеринин катарына кошулабыз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم.